Мугалим бул кесиптердин сереси, мугалим бул кесиптердин төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыргычтыр бышып турган мөмөсү. Мугалимдер окшоп кетет апама, мугалимдер окшоп кетет атама, дили менен көңүл буруп, ар дайым ортоктошкон кубанчыма, капама. Ушул кесип билбестикке кол салар, ушул кесип билгичтикке жол салар. Улуу кичүү кайдан алат кесипти, мугалимден окубаган болсо алар. Саламатсыздарбы, кымбаттуу Пригород жалпы билим берүү орто мектебинин жалпы мугалимдер жамааты! Кымбаттуу алтын жакут берметтей билим деңизинде кеме айдаган, келечек муундарга нурун чачкан мугалимдерибиз, сиздерди бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз: таңкы шүүдүрүмдөй таза ден соолук, жашыл арчадай жаштык, өмүрүңүздөргө шаттык, өмүрдүн өчпөс чырагын, жашоонун соолубас булагын, кетпес күлкү, келбес кайгы, дайыма маанайыңыздар ачык болсун, башыңыздарга балбылдаган бакыт кушу келип консун, ар дайым бакубат жашоо байыралып, жүзүңүздөрдү жана үйүңүздөрдү жакшылыктын гана жышаандары жылоолосун. Ишиңиздерге албан ийгиликтерди каалайбыз. Мугалим сезимимде ыйык адам, мугалим бул жашоодо кыйын адам. Бул ааламда көрүнүктүү инсандар да, президент да мугалимден билим алган. Мугалим жарык деп тийген күндөйсүңөр, бул ааламды жакшылыкка үндөйсүңөр. Бул жашоодо канча түйшүк болсо дагы, мээнет менен силер аны жеңесиңер. Кабак бүркөп капаланууну билбейсиңер, жамандарды жакшы бол деп үндөйсүңөр. Бул жашоодо сабаттуунун сабаттуусу мугалимдер силерсиңер, силерсиңер.